Мектептин алтын казынасына саякат. Салам достор. Биз бүгүн сиздер менен биргеликте Ысык Көл областына караштуу Тоң районунун алдыңкы билим берүү мектептеринин бири болгон айтылуу саясатчы, коомдук ишмер, кыргыз эли үчүн көптөгөн эмгектер жасаган Болот Мамбетов атынан коюлган бул апапакай 3 кабаттуу мектептин китепканасына саякат жасайбыз. Китеп bir муундун экинчи муунга калтырган осуяты, каарылардын кичүүлөргө, улуулардан кийинки урпактарга калтырган кандайдыр бир өзүнүн акыл насааты деп түшүнсөк болот. Биз китептен өзүбүзгө керектүү жакшы маалыматтарды ала алабыз. Ошол китеп дүйнөсүнө аралашып, өзүбүздүн сөз өнөрүбүздү, сөзүбүздүн чеберчилигин окуп түшүнө алсак болот. Анда эмесе сиздер менен биргеликте азыр бул китепкананын текчелери менен таанышып өтсөк. Мынакей, биз азыр бул тарапка көз чаптырсак, улуу жазуучу Чыңгыз Айтматов бизге эмес, деги эле кыргыз эл эмес, бүткүл ааламга белгилүү болгон Айтматов далай чыгармаларды иштеп жазып чыккан. Андан кийинки бияктагы текчебизге өтсөк, мынакей, бул жерде Айтматовдун жазган китептери бар. Бул жерде бияк жагына өтсөк, биздин мектеп ар дайым Манастануу интеллектуалдык таймашына калтырбастан катышып, жигердүү катышып, жакшы орундарга илинип келишет. Мына бул жерде ушул жерден гана алып окуса болот. Андан кийинки бул жерде мугалимдер, өзүбүздүн сабак берген мугалимдерге керектүү китептер бар. Бул жерде мугалимдер өзүнө керектүү болгон маалыматты кенен кесир алып, ушул жерден окуучуларга билим тарбия бергенге кенен шарт түзүлгөн. Андан кийинки жакка өтө турган болсок, бул жерде өзүбүздүн инилерибизге, жаш бөбөктөргө арналган жакшы жомоктор, ушундай сонун китептер коюлган. Азыр ушул жерден китеп окуп жатып, мен өзүм таң калганым, бул китепти жакшылап карап көрсөк, бул китепти окуучу карап жакшынакай, мен муну сыйрып албайм, тытып албайм деп өзүнүн колу менен тыштап да коюптур. Мынакей, ушундай болсо анда биздин коомубуз өнүгөт да. Кийинки жагы, бул жерден биз кыргыз жана орус адабиятынын китептерин карасак болот. Бул жерден биз окуп өзүбүздүн кенен билим алсак, ушул жерден алсак болот. Биздин китепканага Калмак Турганбаевдей аталарыбыз өздүк китепканасын береке берген. Эми бул жака көңүлүбүздү бурсак, жаңы китеп долбоорунун алкагында ушундай биздин мектебибизге жаңы курал-жарыктар келип түшкөн. Улуу химик, математик, физика жана астрономия илимдерин изилдеген Джон Гершель баса белгилеп айта кеткен сөзү, бул китептер адам үчүн ажайып дүйнө ачат деп айткан. Эми биз бул жака көңүл бурсак, биздин окуучуларыбыз, бүтүрүүчүлөрүбүз ушул жерден керектүү маалыматтарды алып, окуп биле алышат. Азыр биз өзүбүздүн китепканабыз менен таанышып чыктык. Эми биз эмне деген жыйынтык чыгарсак болот? Азыркы коомдун эң эле көйгөйлүү маселелердин бири болгон бул уюлдук телефонго берилип кетүүсү. Окуучулар уюлдук телефонго берилип, башка нерсеге көңүл бурбай калгандыгы бул дагы өтө чоң коркунучка алып келет. Андан көрө китеп окусак, жакшы билимдүү балдардан болуп чоңойсок, анда келечекте жакшы көптөгөн ийгиликтерге жетишибиз толук ыктымал. Бул дүйнөнүн башкаруучусу бул бүгүнкү окурман демекчи. Мен сиздерге айтарым, баарыңыздар китеп окугула, билимдүү, илимдүү болгула.